Войнонтоновка айыл аймагынын жайыт комитети 2010 жылы түзүлгөн. Азыркы убакта жайыт комитетине 17 мүчө. Аларга жергиликтүү депутаттар, жайыт пайдаланучулар мүчөлүк кылып келишет. Жайыт колдонуучуларынын саны 36. Войнонтоновка жайыт комитетинин мүчөлөрүнүн айтымында алгачкы максаттары бул айыл элинин фермерлердин ишенчин алып, экологиялык таза жайыттарды экосистемасын бузбай сактап калуу деген пикирди билдиришти. Ал эми жайыт комитетинин төрагасынын айтымында жергиликтүү бийликтин жайыт комитетинин колдоосу менен ал кылыктуу иштер алып барылганын билдирди. Чоң маселе бу жанагы биякта средний отгонный дейт и дальний отгонный пастбище деген бар. Бу присельный пастбищеде азыр биз турабыз. Ошо средний отгонный пастбищеден баштаган раскол для вакцинации скота деген нерсени куруп бергенбиз малчыларыбызга, кыргын куруп бергенбиз. Анткени эрте жаста малдар кетпей, тиги тоодо үйшүп мор болуп калган кездер болгон да. Ошол себептен эрте кетиш үчүн аяктан аларга условия түзүп бергенбиз да. Ошондон кийин алар эрте барып, биякта көп жанагы тиги бадабыз, уй, саан уйлар көп мал бар, ошолор бияктан көп чөп калып калды да. Ошо мал тоюк, сүт көбүрөөк болгону үчүн жакшы болуп калды. Условия түзүлүп атат да. Орозбек Үмөтәлиев жалгыз жайыттан түшкөн каражаттар менен чоң маселелерди чечүүгө мүмкүн эмес дейт. Бирок ага карабай Войнонтоновка айыл аймагынын жайыт комитети 200 миң сом акча каражатын утуп алышкан. Ал акчага мүчөлөрү атайын малды бир жерге чогултуп, эмдөөчү короо курушкан. Бул жасалган иш жергиликтүү малчыларга чоң дем болгон. Эми болсо жайыт комитетинин төрагасынын жана комиссияда иш алып баргандардын бирден бир максаты болуп, жайыттарда жарака чыккан жолдорду, көпүрөлөрдү оңдоого талап болгон техниканы алууну көздөшөт. Бир чоң долбоор менен биз техника алалык деген үмүттөбүз. Жалпы общий собранияда жана жайыт пайдаланучулар менен чогулуш болгондо бир чечимге келдик. Грейдер алабыз деп. Анткени биздин көп жолдор тоодогу жолдор бузулуп атат. Сел жүрүп кетет, тигиндей мындай болуп кетет. Анан кийин аяка башка бирөөлөр жалдасаң чоң акча сарпталат экен да. Техниканы алып койсок, буюрса жазда, күздө бир жылда бир эки жолу түзүп алсак жолдорду, малчыларыбыз келген чоңун аяка барып келишке уже оңоюраак болуп калат да. Дагы бир айта кетчү жагдай болуп, айылдын жайыт комитетинин колдоосу менен Войнонтоновкада 490 миң сомго малдарды которго каршы эмдөөгө жана жандыктарды идентификация кылуу үчүн курулган. Жайыт комитетинде мал доктурдук кызматын аткарган Кайрат Акунов билдиргендей, мал жандыктарынын ооруларын алдын алуу менен мал чарбачылыгынын жана жайыттарды өнүктүрсө болот. Бул жак малды эмдөө боюнча раскол болуп курулган, эки багытта курулган да. Биринчиси бул малды өзүнүн убагында эмдөө болуп башталат. Экинчиси күзүндө келгенде малды кубкага түшүрүп эметилген да. Анан кийин мынакей бул эки биринчи багыты мал биринчи бардыгы бул жөнгө кирет. Бул жөнгө киргенден кийин мынакей раскол турат. Расколго канча батышынча кирет да. Анткени киргенден кийин кан алганга же болбосо эмдөө иштерин жүргүзгөнгө ошол жака ылайыкташтырып жасалган эле да. Анан кийин жанагыки идентификация боюнча дагы бирка басканда дагы эки жагынан кармап бирка басканга раскол аябай удобный болот экен да. Анан кийин бул расколубуз өзүбүздүн айылдын айыл өкмөтү менен жайыт комитетинин балансында түзүлгөн. Өйдөдө кеп кылып кеткендей, Войнонтоновканын жайыт комитетинин мүчөлүгүндө Кайрат Акунов да бар. Ал жайыгышы менен мал үй жаныбарларын эмдеп, оорулардын алдын алуу менен чоң салым кошуп келет. Иттерди кирип иттердин жейсин определять этип ошо иттерге эки наголка жараша таблетка беребиз. Таблетка бергенден кийин бул итти 3 күн байланып турушу керек. 3 күн байланып тургандан кийин 3 күн байланып тургандан кийин 3 күндөн кийин тексерип кетебиз. Жайыт колдонуучулардын айтымында Кыргызстандагы жайыттарды көздүн карегиндей сактап, туура колдонуу менен таза экология, таза мал жана таза тамак аштарды алса болот. Ошол себептен Кыргызстанда жайыт комитеттери түзүлүп, эл менен чогуу жакшы жетишкендиктер болууда.